Кийинки алдыңыздарга чакырыла турган команда Тамашоо Ош филиалында уже өзүнүн ордун сонун таап калган команда. Мен ойлойм, бул команданын көрөрмандары көп. Тосуп алыңыздар, сиздер үчүн «Короли юмора» курама командасы. Кутман кеч, ассалам алейкум, достор! Is a real crowd, please. Small world, all her friends know me. Young bull living like an old. Достор, келе жаткан жаңы жылыңыздар менен! Урматтуу кесиптеш, исми өткөндө биздин кастингибизден өткөн жигиттер бул жерге кайрадан келиптир. А кой. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кол чабуулар менен тосуп алыңыздар, алдыңыздарда Баткен курама командасы. Кеттик анда. Саламатсыздарбы, сагындырып сагын салган, саамайынан сылаган, сагынычтуу саанан сайындагы Салиманын сарык сумкасын соверен силим сигаретин сурап, Сибирдин севериндеги 8888 солдат сырттагы самолеттун салкындыгына сүзүп, суудай сүзүп, ошондой эле сразу самый супер сулуу сериалына симпатично, современно сонун сөздөрүн сып сыпырып, сахнада салам салдык сиздерге. Hey! Ассалому алейкум, ассаламды айтканда элек алып алгандар, алды менен алдынан амандашып алгандар. Айылдагы Айнуранын агасынын артындагы арзуга кызылып, асмандагы айдай, чайнектеги чайдай, касадагы майдай, тандырга жапкан нандай. Ой, шабалар, маанай кандай? Э, жигиттер, анан эмне? Эме, челлек десең, Челлек. Бу беллек. Кимге? Турат десең, Турат. Муратка бу. Бар, берип кой. Салам алейкум, Мурат ака, кандайсыз? Келе жаткан жаңы жылыңыз менен сизге подарок алып келдик, ака. Келиңиздер, кол чаба туруңуздар. Так, мына, ака. Тазым! А? Подарка жок! Э, жок экен, э? Ака, кийинки оюнду алып келебиз, мейли, ака. Стоп! Стоп, баткенская сказка. Сейчас будет сказка, китайская сказка. Сөгүнбөй. Сөгүнбөдүм. Эй, силер каяктан келдиңер? Биз Шыңшоңдун Моңфонтосунан Лаңнаң Фуфуң аралындагы Лаңнаң балыктарын кармаган бизнесмендербиз. Э, жигиттер, мунуңар ким бул? Бунун аты Лаңлау. Бул балык бизнесин баштайт. Бунун балыктары өзгөчө иниге кирип чыгып, кирип чыгып, кирип чыгып жүрө берет. Көптөгөн балыктарда жүн жок болгон болсо, бунун балыгында жүн бар. Кара-кара жүндөрү бар. Анан бунун балыктарынын жүндөрү адамдарга мындай кылып саят. Адам ырахат алат балыктын жүнүнөн. Эй! Бул ким? Бунун аты Фоң Фоң. Бул бечара балдар үйүндө тарбияланган. Аябай кыйналат. Бул көбүнчө базарларда балан сатып бизнес кылып, аябай кыйналып кеткен бала. Адамдарда бир тешик болгон болсо, бунун бул жерде дагы бир тешиги бар. Баняда көргөзөбүз. Э, жумтолуктар, силерде мындай бир тамашаңар барбы? Тамаша бар. Элестетесиз, достор, атасы жана баласынын маеги. Э, ата, мен канча элгем? Айтпай эле коеюнчу, балам. Ата, айтып берчү, мен канча элгем? Алдындары аптека жок болчу. Вай. Э, жигиттер, мына бизге мындай кызык болуп атат да, мына Жунгода салютты кантип атат? Жунгода мындан карап тур. Салюттардын жылтырагы мындай мындай болуп, аябай сонун болот. Э, баткендиктер, силердечи, Баткенде салют кантип атылат? Атылат бизде. Э, Дастан, эмнени аттың? А, жөн эле ышкырып койдум. Э, жигиттер, силер Жунгода жаңы жылды кантип тососуңар? Биз аябай сонун тособуз жаңы жылды. Атам Туфа менен чоң атасы Моңфо келет. Ёлканы айланып, оля оля деп айланабыз. Анан аппак колдорубуз менен тортойду жейбиз. Тортойду жеп атканда мына кара колу менен торт жеп, аппетитти бузат. Мына Баткенде жаңы жылды кантип тосот экен, а Баткенде кантип тососуң? Силер дагы Баткенде жаңы жылды тососуңарбы? Бизге кызык болуп атат, булар дагы жаңы жылды тосот экен. Эй! Силер ойлоп атасыңар да, Баткен жаңы жыл тоспойт. Ээн тала, таланын ортосунда битте өрүк бар, өлгүрам кургап калган. Төрттасы айланып боягын, анан взрывчатка жылтырак мылтырак деп атасыңар го. Ошого болгарканы жандырып алып, ташка тигизип, тигизип, тигизип. Эй, досум, мындай шашпай толук айтсаң, ортого баланды күйгүзүп алып, беш алты балдар үстүнөн секирип текирип ойнойбуз. Жетип тососуң. Ушундай жаңы маанайда Король Юмор командасы, let's go. Kalbimi, kalbimi, kalbimi söküyor. Hey! Gate! Ылдам, ылдам, ылдам. Поезд жүрүп барат. Урматтуу драм кафесинин коноктору, сиздер үчүн Король Юмор командасынан жагымдуу тамашалар жаңырмакчы. Элестетесиз, билесизби, кесиптеш, ар бир адамдарда сүйүү болот. Сүйүү керек болсо жаныбарларда да болот экен. Эми келиңиздер, көрөбүз ушунчалык сүйүүгө берилген жылкылардын сүйүүсү. Бә! А, боло берет, токтот. Билесизби, кесиптеш, азыркы учурда Ош шаарыбызда Намба такси, Ислам такси, Жорго такси деген чалып чакырган таксилер аябай эле көбөйүп кетти. Ал таксилерди кимдер чакырат, кантип чакырат? Деп келиңиздер, көрөбүз ошол таксилерди клубтан чыккан кыздар чалып чакырып жаткан учурда. Эй, подружка, туулган күнүм сонун өттү. Вообще классный. Үйгө кеттик, а? Үйгө, давай. Такси чакырайын. Такси чакыр, Намба. Намба эле, мен Мамба. Намба. Алло? Алло? Таксиби? Алло, угуп атабыз. Эме, биз Ак-Ордонун тушунда кыздар тоңуп калдык, юбкадай декке барып кетпейсизби? Аз 5 мүнөттө бара калам. Аз келет экен. Подружка, менде акча жок да. Сендечи? Бая алдың го, бердим го мен сага. Э, менде жок да. Э, бая кальян, кальян дедиң, кальян алып бердимби, ой, менде жок. Подружка, сен бая жаман красавицасың го. Жооп берип койгун бар. Кеттикпи? Кеттикпи? Сен кеттик десең эле биз кете беребизби? Сага түндө 3тө салсам кете бересиң, эле жака кете бересиң сен. А? Эми эже, жумушубуз ушул. Иштешибиз керек. Жумушун иштешиң керек. Бетиңди тутуп алайын мына бетиңди. Ката бетиңди. Кеттик, кеттик дейт. Эже, нервим чыгып кетип атат, эже, нервим жаман. Ии, мына нервим чыгып кетип атат. Мен бир жолу нервим чыккан, бир жолу тишимди курт жегенде нервим чыккан. Уктуңбу? Эже, жиним чыгып кетип атат, эже, жиним. Эмне урасыңбы, а? Ур мени. Ур, ур. Тарт чачымдан, тарт. Бол, тарт. Тарт. Милицияга түшүн келип атам. Жо, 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 эже. Кара сволочь. Кыздар, силерди түшүндүм. Акчаңар жок окшойт, э? ХБКга барасыңар, мен да ошол жака барам. Жүргүлө, таштап коем. Мынча жан дүйнөсү таза сулуулукка берилген адам. Азылдашып койдум. Койгула, пияда эле кетебиз, пияда бас. Токтоп тур, Зияда, мен алып кетем пияда. Кесиптеш, билесиңби, No Name командасынын шакирттери болгон Универсал командасынын капитаны Калыбек Турдубаев жакында эле үйлөндү. Ал эми ошол Калыбек Турдубаевдин жашоосу 20 жылдан кийин кандай болот? Көрбөйлүбү? Эми келиңиздер, көрөбүз 20 жылдан кийин Калыбек Турдубаев агабыздын үй бүлөсүндө болгон окуя. Эй, балдар, чыккыла, чай ичебиз. Бас, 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 бас. Э, стоп! Стоп! Э, ака! Кал десеңиз, кал. Мынакей. Э, Садык десең. Садык. Кыйшык аяш атам. Э, Мурат десеңиз, Мурат. Оны чогултабыз. Э, стоп! Стой! Ака, менде бир суроо да. Ойлонайын. Атабыздын жеринде калы бар, туурабы? Туура. Мынау братанымдын калы бар. Братанымдын калы бар. Менин калым, баардыгыбыздын калыбыз жерде, сиздики неге пешенеде? Неме, о күнү Садык Айыштан той ийген атам кайып болуп келген. Уа! Урматтуу Жеңиш мырза, билесиңби, кыргыздар баардык нерсе боюнча рекорд койгонбуз да. Биринчиден, эт жеш боюнча, экинчиден, той өткөрүш боюнча. Эми келиңиздер, көрөбүз эки жаштын тоюнда достору каалоо тилек айтып жаткан учуру. Э, досум, бактылуу бол да. Короче, мен эркекмин го. Мына досум сүйлөсүн, а одан кийин мен сүйлөйм. Досум, сүйлө. Рахмат, досум Садык, бактылуу бол барго. Э, Садык досум, колун көтөрсөң, колун көтөрсөң, досум, колун көтөрсөң, мындай булгаласаң. Бойдокчулук менен коштоштук, досум, 91. Э, досум, сен үйлөнүп алдың, э? Э, дос, конверт жука го, ичинде чоң бука, 91. Эми, дос, мындай да, Аяштын достору эми сүйлөп койсун, а Аяштын достору, мына кыздар. Э, эмне, уяка балдар кошулуп алды, айып болуп калыптыр. Мына мерге турсаң, мына сүйлөйм, сүйлөйм дедиң, сүйлө эми, сүйлө. Сүйлө, Зияда. Урматтуу досум, токтоп турчу. Баягы ырды айтсаң, баягы ыр бар го. Эки жаш бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн, ар дайым бар болгула жашоодо. Уялтам, жаман, сүйлөгүлөчү. Мен тамак ичкен. Мен ырдап берейин, а бириң айсын, бириң күзүн, ой. Неме, баягындай сулуу кыздар жаман уялчаак болот го, капа болбогула. Урматтуу эки жаштын достору, барып эки жашты куттуктасаңыздар болот. Мына сиз баягы нонеймде ойногонсуз го, нонеймде баягы энелердин сүтү деген тамашаңыздар жагат да. Неме, баягы «Папито» деген музыканы коюп берип коебуз, а кийин 100 сом берем, а? Рахмат. Рахмат, рахмат. Акырында эмне дейбиз? Шамал булутту козгойт экен, булут жамгырды, жамгыр жерди козгойт, жер көк майсаны козгойт, көк майса жылкыны козгойт, жылкы бээни козгойт, бээ кымызды козгойт, кымыз жигитти козгойт, ал эми жигит болсо кызды козгойт, кыз бешикти козгойт. Ошол бешиктен бизге окшогон тамашалоочулар чыгат. Ошол тамашалоочулар тамашаны козгойт. Эгер элге тамаша жаккан болсо, эл колуну козгойт. Чоң рахмат. Алдыңыздарда ОГПден келген «Короли юмора» командасы. Ар дайым күлчү.